Улан Сарылбекович, Льва Панфилова. Вот источник могу жерде болуп атат, ушул жерден суу чыгып атат. Скорее всего, это водопровод под землей прорвал, да? Впоследствии чего мына бияк азыр мондай затоп болуп, службалар келди. Жумушту баштадык, сейчас работаем над устранением. 16 сентябрден мына затоп болгон Лев Толстойго келдик. Мына суу кадимкидей азайды. Могул жерде водопровод жарылыптыр. Адам, водопроводчиктер келди, развесовкасын азыр өчүрүштү. Суу кадимкидей уже бияк токтоду. Токтоп, мына проезжий частьтан уже кете баштады. Болжол менен могул жерге жарылган окшойт. Мына азыр токтотту, уже суу кадимкидей азайды. Биягы мына азайды. Азыр келип баары жаза баштады. Мына саат 9:36.